Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Зарине жекебиздин спецодежда дүкөнүнө кайрадан келип калдык жардам кылганга. Мунусунда дагы аябай көп герцовой өтүктөр келиптир. Арзаны дагы бар, туугандарым, кымбаты дагы бар, качествосы жакшыларчы. Анан доставка весь Россия бойлоп жеткирип беришет, Почта Россияны салышат демекчи. Анан Кыргызстанга дагы доставкалар бар. Кийип жыргап жүргөндөр, комментарий күтүп калам сиздерден, бир катар жазып коюңуздар. Канча жолу тартамын, ар дайым просмотрлары вообще катуу кетет да, бомба болот чындыгында. Мунусунда дагы бирден лайктан басып, жакшы калуу тилекти аябайбыз. Мен телеграм группа ачып койдум. Москвадагылар машина сатам дегендерге комментарийда турат. Кыргызбай деген телеграм группам бар, аяктан атабыздар квартира сварить алам дегендер, жумуш боюнча бири бири менен жазышып, жумуш таап, жанагы кылып сүйлөшсөңүздөр дагы болот демекчи да. Карап туруп да, туугандар, мына Марксистская метросунун алтынчы выходу болуш керек. Азыр сиздерге аны дагы айтып коемун. Алтынчы выход экен, ооба. Чыгып эле Таганканы көрөсүздөр. Мына Таганка, Бургер Кинг мына турат го, Бургер Кинг жазуусу. Үстү, жакындатып койгон досум шуну. Үстү Зарине жекебиздин бут кийим дүкөнү көрүнүп атабы? Бут кийим дүкөн, туугандар. Парковкаларды айтсам, мына торговый центрдин арты жагы бекер парковка бар. Эптеп койсо болот. Негизи биякта 380 сом ошондой парковкалар, а? Билебиз. Жүрүңүздөр, биздерден алыстабай туруңуздар. Иштөө убактысы эртең мененки 11ден кечки бир 9га чейин кызмат көргөзөт. Мына. Мына ушул жерде жайгашкан. Менин үстүмдө турган өзгөчө кийимдер, булар шамал өткүзбөгөн спецодеждалар. Мындан аябай көп, жүрүңүздөр анда. Мунусунда өзгөчөлөнүп Зарине эжекебиздин сиңдиси сүйлөп бермекчи болуп жатат. Жаныбызда Айкүмүш эжекебиз, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Сиздерди аябай көп көрүүчү көрөт. Өзгөчө алла мекендештерди кызыктырганы герцовой өтүктөр болду чындыгында. Мунусунда арзан кымбаты дагы бар дедиңиз. Эл менен амандашып, биринчи эле ушулардан баштайбыз. Саламатсыздарбы? Ооба, бизде мурункуда мынолор бар болчу. Азыр эми өзгөчөрөөк мынолор келди. Солдатский өтүк деп. Булардын ичинде мехи жок. Мехи жокторду атайын сурашкан. И мындай түбү Кагылган, э? Кагылган, Мыкталган, ооба. Мыкталган. Бул Солдатский өтүктөр. Производствода жок экен, бул складтан алып келинди, ооба. Бул солдатский герцовой өтүктөр. Экинчидегилери кандай? 40-размерден 47-размерге чейин бар. Литый. Летный бул. Бул мына экинчидеги эмне деген ат? Булар Кандай? Кирзовой өтүктөр. Булардын подошваласы гелевый. Ичи неме, искусственный мех. Бизде ушундай эле натуральный мех менен дагы бар. 2400дөнбү? Булар 2900. 2900, а? Ооба. Экинчидеги. И ушунун эле натуральный мех менен дагы мындай бар. Тоже. Монгол сапогдор деп. 4800 ал. 4800дөн, ооба. 4800. Булар 4800. Бул катар 4800 ошондо же? Ооба. Буларчы? Бул эми бирөө эле калган. Да, бул бир эле. Нолор бар азыр 1500дөн болуп. Мындай ичи мех менен. Замочка менен дешкен, замочкасы менен. Жергиликтүү элдеги адамдар мына эмнедеги жаман көп кийет ушундан дагы, а? Көчө күйдө дагы көп кийишет. Ооба. 5000дөнбү? Мынолор 5000ден. 5000ден. Турецкий. Тоо ташка Оригинал наркы немелер. Өтө жакшы да мындай. 1,5га подарить этип койсоңуздар дагы мындай чындыгында стоит. Жакшы качестволору. Булар яловый өтүктөр. Канчадан буларыңыз? Булар 8500дөн мех менен. Түбү кагылган экен, а? Түбү кагылган. Размерлери барбы? Размерлери бардыгы бар. 40-размерден 46-размер. Жалыптар болбоду эже мындан? Жок, жалыптар жок пока. Мындан дагы бүгүн дагы көп жанагы партиясы келет. Складта бир 300дөн ашуун штук бар азыр ушундай эле. Мыначы кеңири заказ бересиздер. Спецодеждага өтөбүз анда. Мына. Ооба. Канчадан болуп атат буларыңыз? Ушулары 4500дөн. Ичи жылуу, мындай, а? Флис менен комбинезон шыма мындай. И түбү мындай, сурагандыктан мынандайлору бар. Резинка экен да. Резинасы менен, ооба. Бул канча бул? Булар 4,5 миңден. 4,5 миң. Ооба. И мынандайлор дагы бар. Бул да Бул деле ошондой. ошондой эле, комбинезону менен. Калың, а? Ооба, калың. Канча бул? 35-градуска чейин кармайт. 30-35. Ооба. Тыйыны канча муну? Булар 4,5 миңден болуп атат. Бул 4,5 миң. Бул деле ошондой эле, шым менен ушундай. Бул кандай, кар мындай жамгыр самгыр өткөрбөйбү же? Жамгыр өткөрбөйт, ооба. Шамалдан Шамал дагы өткөрбөйт. өткөрбөйт. Мына мал кой баккандар, тала түздө, анан кийин курьер болуп иштегендер, стройкада, сыртта иштегендерге. Кээ бирки комбинезондордун могул жеринен болгон болсо, булардыкы сал бийигирээк турат. Мындай бар, мындай. Айырмасы бар, ооба. Мындай сал бийигирээк да мурун беркилерге караганда. И еще мындай немеси менен, материал менен дагы бар. Булардын Мынаны өзгөчө экен, а? Ооба. Мына бул деле ушундай экен, а? Ошондой эле. Бул дагы. Бирок калың экен. Калыңыраак экен. Рыбалкага өтө катуу кетет да бул. Бунун дагы көп эле ойлоп атышат, что суу өтүп кетет депчи. Булардын материалы мындай материал. Так вот, мындай. А, сыртта ошондойбу? Ичи неме? Шамал эч нерсе Шамал өтпөйт, а? өткөрбөйт, суу өткөрбөйт. Терлетип бербейби? Терлетпейт. Потому что мынау немеси бар да, флис менен. Бунун тыйыны канча? 4,5 миңден. А, 4,5. Бул деле. Размерлери бар полный? Размерлери бардыгы бар, ооба. Чөнтөгү бардык нерсеси бар экен, жакшы. Жакшы экен. Будан точно жамгыр өтпөйт да мына. Өтпөйт. Материалда көрүнүп турат. Ооба. Жакшы. Эмнеге флаг нерселерди жармаштырып алып. Мындай немелер менен алып келгенбиз. Ичи фольга. Мындай. Өзгөчө материал экен бирок, а? Мысык. Канча булардан? 4500. Бардыгы да. 3500, 4500 экен ушул жердеги да, значит, Ооба, а? мыналары 3500 бүктөр. Бул деле ошондой эле. Булар 3,5 миңден. 3,5 миңден. Айырмачылыгы, булар рипстоп материалы. Ошондон эле айырмаланат. И ичи то же самое, но комбинезон. Баардык кармандар рабочий. Кийгенге ыңгайлуу. Эжекесинин сөзү чыгып атса, үйрөтүп атат. Каттуураак сүйлөп коеюн. Бул эми бул өзгөчө экен, бул дагы. Ошонун башка Военный цвети. формаларга окшоп кетет экен да бул дагы. 3500дөн. Мына негизи продажа болду бизден кийин. Кыргыздар алды, албадыбы, эже? Болду. Жок, кыргыздар алды атабы? Конечно, булар Стройка, стройка. эме кылып алып кетип атышат. Жана бригада болуп. Анын каалаган чегин жазып беребиз. Каалаган сумма. А, болду. Биздикилери жолун табасыңар, ай. Ошондой депсиңер да деп кылайынбы? Майлы. Эми өзүңөр эле кыласыңар да. Эми билбейм, эмне нерсе кыласыңар экен. Ошолордун расцветкалары. Акчасын орустар төлөйт да. Бул дагы ошондой комбинезон. Ооба, ошондой эле. Жылуу. Жакшы экен. Буларды жакшы алышты, наоборот. Стройкага аябай жакшы кетет буларчы. Мына көчө көйдө баягыда иштегендер, жер мындай асфальт куюп иштейт го, жолдо иштегендер, башка иштегендер аябай жакшы. Биринчи хумтодон көргөзбөйлүкпү мына хумто. Азыр Москвада көбүнесе мындай кроссовер бут кийимдер кийет го, мына башыдан бирден алып балдарына кошпой тең эле. Ооба. Мисалы Бизде мына азыр көбүнчөсү эле сурап аткандары мынау неме? Мына жакты да мага. Именно мына көзүмө вообще башкача көрүндү да. Ооба, Түшчү. булар Карагыла. подошвалары куюлган. Жумшак да. Стелькалары ева стельки. Ева. И өзгөчөлүгү мынау немесинен, боосунан башкача деп атышат, булар үзүлүп калат депчи. Жок, булардыкы андай болбойт, анткени булар жанагы балык кармай турган неме бар экен го? Жилкабы? Ошондон жасалат экен буларчы. И качествосу дагы оригинал булардын. Бул үзүлбөйт, мен өзүм кийдим, мен үзүлбөйт бул. Ушул жерде мына окшогону кийдим, вообще зор болду да. Спростор деле көп болду биздечи. Анан таң калгандар деле көп болду. Ошон үчүн булардан сал көбүрөөк заказ. Бул канча тыйын ошоно? Булар 5800дөн. 5800дөн, а? Ооба. Эми булардын ценалары ар кыл эле келет, бирок биз бирдей эле баа кылып койдук. Көтөрүп, бирин өйдө ылдый кылбайлык депчи. Ошон үчүн. Но кончу бийиктердин баардыгы эле 5800дөн болуп атат. Эми могул кончу жоктору, булар кроссовкалар. Кроссовкалар булар немеден болуп атат? 5000ден кылып койдук. Баардыгы ар кыл ценада келет, бирок ошондой эле 5000ден эле кылып коелук дедик. Булардын да ичи стелькалары ева стельки мындай. И мембранасы менен мындай ичинде. Суу өткөрбөйт. Непромокаемый. Өткөрөт. Ооба. Биздин кыргыздар көп кийген, көп алган бут кийимдер кайсы болуп атат азыр эмнеден? Азыр бизде эң көп алып аткандары ушул болду. И мынолордон болду. И мынолордон болду, мынолордон. Аябай. Баалары ошондой эле, бирдей эле. Баалары бирдей эле кылып койдук. Көрүңүздөр. Залпалга мына топ сопко кийген дагы боло береби, а? Болот. Жеңил да. Буларды трекинговый дешип көбү неме кылып атышат да. Тоо ташка эле экен депчи. Жок, андай эмес. Буну көчөгө деле кийгенге болот да. Көчөдө эле кийип жүрбөйбү аны? Ооба. Көчөдө эле кийип И жүрөт. фасондору дагы нормальный булардынчы. Көрүнүштөрү да жакшы. Кумтоо популярдуу болуп атат. И ошондой эле летнийлерди дагы коюп койгонбуз. Башка Летнийлер магазиндерден дагы. Жана кылдат азырчы. Бир Кумтоо көрүп калдым жерлерде. Летнийлерде дагы азыр скидка болуп атат бизде. 3500дөн болуп. Кайсылар? Өйдөдөгүлөрбү? Үстүдөгүлөрдүн баардыгы. 3500дөн, а? Босоножкалары, 3500. башкасы, аба өткөргөн мындай жакшы бут кийимдери. Ооба. Ребоктор бар экен, а? Ребокту коштуңар да. Булардан өтө өлбөс нетпес бут кийимдер болот да. Булар эми жайдан калып кеткендер, размерлери анча калган эмес. Ошон үчүн арзаныраак. 2000ден болуп атат алар. Кайсылар? Но Ребок. Ребокпу? А. Мына. Кыскасы, кыздар, бул кыздарга дагы силер ар дайым барбы бизге дейсиңер. Бир эки эле неме түрү калды бизде. Бир экилер калды. Ооба. Бу азыр биздикилер ушу размери кичинерээкти деле кийип атат азырчы. Любой нерсенин размери кичине кийип атат го. Могулардан аябай жакшы. Менде да ушундан агынан бар. Кыскасы, бут кийимдин бир көп эле түрү бар. Канча түр бар эмне жерде? Ну, где-то эсептесең, азыр эми жайкылар менен где-то 90дон ашат, бирок азырынча көбүнчөсү кышкыларды эле сурап атышат. Келиң анда, эмне жерден өзүңүз тааныштырып, бааларын айтып кете бересиз. Жактан кеңири көргөзүп. Мынолор бизде азыр акция болуп атат, мынолорго. Мынолорго 1500дөн коюп койдук. Мындай замочкасы менен. Помещениянын ичинде кийгенге удобный булар. Жылуу, Ооба, кончусу. Мынолор дагы аябай жакшы. Ушуларды да жакшы алышты. Банада деп. И мынолор 2500дөн болуп атат скидка менен. 2500. Ооба. Булар ошо скидкасы менен 1500диктер. Мынолор 4500дөн, булар бул жакта көргөзүп кеттик. Мынолордуку азыр 40-, 41-размерлер 2000 рубльдан болуп атат скидка болуп. 43-размерден уже 2600дөн болуп атат. Мынолор булар айырмачылыгы кевларовый защитасы менен, железным носком деп коет. Ушулар 3000дөн болуп атат. Ушу башкача экен, а? Рахмат. Өзгөчө экен. Буларды закрытый помещенияга алса болот да азырчы. И еще мындай дагы кроссовкабыз бар. Мыналар 1000 рубльдан болуп атат. 40-размерден 44-размерге чейин бар. Ошондой эле мынолор дагы 2500дөн болуп атат. Буларга дагы скидка. Размерлери 42ден 46га чейин бар. Булар ошол мурункулар эле. Мынолор дагы 2500дөн болуп атат. Мына үстүмдөгү костюмдан мага чынында жарашты да, өзүмө жакты мындайчы. Ыңгайлуу дагы экен. Бул Исландия немеси, ткань Исландия. Мындай эми катуу жанагыдан экен да, бир Шымы менен шамал булар. самал өткөрбөй Шымы турган. менен. Сиз үстүндө кийипсиз, э? Бул дагы аябай ыңгайлуу турат кийгенге. Ценасы 3500дөн, шымы менен үстү 3500дөн турат. Баардык нерсеси бар экен. Ооба. Чөнтөк, көнтөк. Баардыгы рабочий. Мына жерде дагы. Бул жагында дагы карманы бар. Баардыгы бар экен. Кийимдерге өтөбүз анда. Бул жилеттериңиз ошондой элеби, баалары канчадан дедиңиз? 1000 сомдон? Жилеттер 1500дөн. Мынолордун баардыгын эле 1500дөн бизде. Эки үч түрү бар экен жилеттин. Ооба. Ушулар калды. Мына жанагы сиз кийип турган шымы менен. Шымын көргөзүп. Ооба. Шымы мына, туугандар, чөнтөгү бар. Мындай. Баардыгы рабочий кармандар. И мындай флисовый кофталар келген. Бааларын айтып кетербиз. 2000ден булар. Двойкабы же өзүбү? Жок, өзү эле. Үстү эле. И курткалар, булар 4500дөн, үстү эле өзү. Размерлери бар. Ооба. Мындай жемперлер бар. Булар 1300дөн коюп койдук буларды деле. Мындай костюмдар бар шымы менен. Рабочий. Бул дагы бир шамал өткөрбөгөн, суу өткөрбөгөн Шамал шымдар экен да булар, да? өткөрбөйт, ооба. Двойкабы бул азыр? Двойка. Канча дедиңиз баасын? Булар 6000ден. 6000ден. Мындай футболкалар бар, скидка болуп атат буларга дагы, 5000ден болупту, 500 рубльдан. 500 рубльден. 500 рубльдан. И 700 рубльдан мыналар аркасында турат. Буларга дагы скидка, 700 рубльдан. Тоо-ташка кийгенге, мындай асынганга сумкалар көрдүңүздөрбү мына? Эки түрү калды. Ооба. И Көргөзөм. рубашкалар, булар 2000ден. Мындай үч түрү бар. Мындай софтшелдер бар шымы менен. Үстү 3500дөн болуп атат. 3500ден. Ооба. Мына курткаңызчы? Куртка 4000ден. Бул жеңил желпи экен бул. Ооба, бул демисезонный кийерши. Мыналарыңызчы? Булар 4500дөн. Бул Куртка дагы өзү эле. жеңил желпи курткадан экен, а, мындай. Ыңгайлуу. Анын аркасында черный цвет бар. Метка жок, илип койгонбуз. Булчу? Булар да 4500дөн. 4500дөн. Мына жактагы курткалардын баардыгы эле 4000дөн коюп койдук. 4000дөн. The North Face мына өзгөчө бар. Ошондой эле шымдар бар. С начесом мындай. Көчөгө кийген да болот буларды. С манжетом мындай. Канча, эже, булар, могу шымдарыңыз? Булар 2500дөн. 2500дөн. Буларчы? Мыналарды 2000ден сатып атабыз. Булар 2000ден. С начесом, рабочийге аябай жакшы. Мындай цвет дагы бар. Булар летнийлер. Но рабочийге алып атышат. Канча миңден дедиңиз? Булар 1500дөн. 1500дөн, а? Мына бир эки түрү бар экен. Жок, алар Башка башка ценада. болчу. Мыналар эле. Мындай с манжетом тоже бар. Рипстоп материалы. Тоже летний, но жакшы алып атышат ким деле. Ушундан кичине башкачараагында былтыр алып кийдим эле мен өзүмчү. Аябай жакшы. Жакшы, жакшы. Ооба, буну аябай жакшы алышты. И еще мындай дагы шым бар. Тактический тоже. Булар 3000дөн. Полный эле көргөздүкпү? Ооба. Мына перчаткилери бар бул жакта өзгөчө. Мындай өзгөчө. Бронежилеттер бар онун наракта. Бул жерде эми өзү сайт пайттарда негизи кымбат сатат, а? Ооба. Канча турат эми, мисалы, бир бут кийимиңиз, бир көрсөтсөңүз мындай. Биз эми мынолорду Авиталарда, мисалы, Авиталарда 6000, 6500ден сатабыз. Ооба. Бир эле ушу да мына. Ооба. Бул жерге ошо жергиликтүү элдер көп кирген үчүн ошо суроо алып, анан размеридан 47, 48ге чейин бар бут кийимдериңиз да. 50гө чейинкилер деле бар, мындай спростор менен. 46, 45те эле токтосок керек менин оюмча, а? Кийгендер бардыр эми, көбүн эсем 44гө чейин болсо керек да. Ошондой, туугандар. Ишиңиздер ийгилик. Номерлерин коюп койдум. Телеграмыны биринчиге коюп койгонмун. Ылдыйына өзүм телеграмдарым. Өздөрүнүн телеграмында күндө күн алыс жаңы келген поступление жанагыларды чыгарып турат. Анан бул кийимдердин жанагысы бул ушул жерде эле эмес, мына складыдан өтө көп. Герзо өтүктөрдөн өтө көп. Чалып байланышып, доставка кылып алдырсаңыздар болот. Заказ берсеңиз, Почта Россия, башка башкалар менен весь Россияга жеткирип дагы. Баардык почталар менен иштешебиз. Ооба, жеткиришет да. Номерлерин коюп койдум, адрестерин көргөзүп койдум, парковкаларды айтып койдум. Иштерин ийгилик каалайбыз. Акыркы сөзүңүз болсо, сүйлөп коесуз. Келгениңиздерге рахмат. Клиенттерге, э? Ишиңиздерге ийгилик сиздердин дагы. Таганская 2 дейсизби? Улица Таганская 2. Строениясы жокпу? 2. Келе бересиздер, туугандар. Адрестерин жазып койдум. Негизи көпчүлүгү ошол туура эмес жазылып калат. Бизде номерлерибиз, адрестерибиз мына досум, Алла ыраазы болсун. Эстен чыгарып коет. Канал катталып кетиңиздер, туугандар. Мына VPN көчүрүп алыңыздарчы. Вообще VPN көчүрүп алыңыздар, болду. 200 сом, 199 сом төлөйсүздөр. Иштете беребиз, туугандар. YouTube чоң, YouTube чоң, менин каналым кичине эле. Көрүп турайлык бири бирибизди поддержка кылып. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.